Халык-банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык-банк. Халык-банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык-банк. Саламатсыздарбы, кадырман мекендештер, назарыңыздарды Виват спорт комплексине бурмакчыбыз. Кыргызстандын футзал боюнча супер лигасы 13-чү турдун алкагындагы мелеш бүгүн Мурас өз таласында Бакбат талас командасын кабыл алды. Адаттагыдай эле Мурас командасы ушул кызгыл жашыл
түстөгү форма менен мелдешке чыккан болсо, Бакубат Талас командасы албетте аларга жаккан ушул кара өңдөгү формалар менен бүгүн мелдешти өткөрүүгө даяр. Ал эми биз болсо бул мыкты мелдештестер менен бирге назар салып байкап көрөбүз. Чындыгында буга чейин ушул Мурас командасы 12-нчи турдун алкагында 2 жеңишке жеткен Сарой командасынын үстүнөн. Ал эми Бакубат Талас командасы 12-нчи турдун алкагында жеңишти колдон чыгарды десек так болот. Ал эми бүгүнкү мелдеш чындыгында таптакыр башка оюн. Көпчүлүгү Мурасты жеңишке жетет дейт, бирок оюндун жүрүүсүндө ал ушул болжомолдоолор таптакыр бир башка эсептер менен жыйынтыкталып калуусу дагы ыктымал. Андыктан келиңиздер бирге назар салып көрөбүз. Мурас командасы бүгүн ушул оюнчулар дээрлик, керектүү оюнчулардын бардыгы бар. Бир гана ушул Нурабек Кабылбаев жок, Актай Таштанов көптөн бери ушул команданын дагы жүрүшүндө жок. Аны менен бирге команданын капитаны болгон ушул Кирилл Ермолов дагы бүгүн команданын ушул тизмегине кирген эмес. Ал эми Бакубат Талас командасында бир катар бир топ оюнчулар жок. Ким деп турган болсоңуздар, ушул негизги курамда чыгып жүргөн оюнчулардын көпчүлүгү бүгүн кирген эмес экен. Азат Темирбеков, Алмамбет Сатаев жок бүгүн Бакубат Талас командасында. Алмамбет Сатаевдин дагы ушул негизги курамдарда оюндарын көп өткөрүп жүргөнүн билебиз. Андыктан мына калыстын ышкырыгы жаңырды дагы биз болсо курамдардын негизги ушул оюн таласына чыккан бешиктерине токтоло турган болсок, Мурас командасында Актилек Эсеналиев 90-номер менен бүгүн 1-мүнөттөрдөн баштап оюн таласында алыстан сокку жана Дилшат Дамир Исаков тагыраагы. Дамир Исаковдун өтө бир активдүүлүгүн көрөбүз. Дамир Исаков 8-номерде, андан ары 73-номердеги Амин Маджидипур, Дилшат Кадыров 12-номер менен жана 11-номерде Саламат Мамбеталиев. Ал эми Бакубат Талас командасында дарбазада 2-номер менен Улан Сулайманов, 4-номердеги Анарбек Алмахунов, оюн таласында 10-номердагы Бактияр Абубакиров, 6-номердеги ушул Айбек Сүйөркулов өтө бир активдүү баштаган болчу бул сезонду. Азыр дагы менимче команданын алдыңкы оюнчуларынын бири жана 11-номердеги Улан Батырбек уулу негизги курамда чыгат. Бакубат Талас командасынын машыктыруучусу өзүңүздөр билгендей Нуркан Токторбаев. Демек, ышкыртар жаңырат, алыска чыгарылып келген топ жана Амин Маджидипурдун тепкен соккусу Айбек Сүйөркуловдун бутуна тийип оюн таласын таштап чыгат. Саламат Мамбеталиев каптал сызынан топту оюнга кошууга даяр. Мамбеталиевдин ойлоп табуусун көрөлү. Дилшат Кадыровго андан ары мынтип Бакубат Талас командасы абалды жөнгө салат. Дагы жүрүштөрдү сол канаттан мына ушул эки оюнчунун жазгырып өтөм деген Улан Батырбек уулунун коштосу, анын алдын Амин Маджидипур кысып чыгат. Бакубат Талас командасы дагы өзүнүн оюндарын мына узун чыгарып берилер менен Алмамбет Алмахунов Дамир Исаковдон топту өткөрөт жана Айбек Сүйөркуловдун Алмахунов менен болгон байланыш алыстан сокку бар. Уланбек Батырбек уулунун соккусун азыр Актилек Эсеналиев кандай гана реакция жасаганын көрдүңүздөр. Демек, Бакубат Талас командасы бул мелдеште алгачкы мүнөттөрдөн өзүнүн оюнун көрсөткүсү келет. Жок, алыстан сокку Бактияр Абакировдон ушул бөксөгөн багытына барган жок. Демек, кайрадан Дамир Исаков сол канат менен ашыкпайт. Мурас командасы ушул топторду бири-бирине чыгарып берүүдө өтө бир тездик менен да оюн жүргүзөт. Саламат Мамбеталиев албетте топту өз учуруна берип калды. Эгерде саналуу көзүр менен бирге гана кечиге турган болсо, бул топ Бакубат Таластын ушул каршы бат чабуусу менен коштолушу ыктымал болчу. Астан сокку бар жана бул ирет Дамир Исаков менен Улан Сулаймановдун тирешин көрдүк. Улан Сулайманов сокунун кубаттуу экенин өзүңүздөр Улан Сулайманов топту колуна ала албай калган учурдан дагы байкасаңыздар болот. Жана биз болсо бүгүнкү мелдештин ушул калыстардын ысымы көрсөтүлгөн эмес. Бактияр Абакиров Амин Маджидипурдун жолдогон соккусун дарбазачыга жеткирбей алдын тосот. Маджидипур активдүүлөрдүн бири жеңил гана жазгырып өтүү жана жок, бул ирет мынтип алдыны көздөй чабуулду баштап берүүнү ойлогон Бактияр Абакировдун ойлогон ою оңунан чыккан жок. Азырынча ушул Мурас командасынан кайрадан Амин Маджидипур Уландын мынтип кош бутун текшерет жана Дилшат Кадыров
алгачкы голдун автору. Атыгабы жок, топ ушул дарбазанын арткы бөлүгүнөн кеткен. Кайсыл бир учурда бизге дагы ушул абалдар көрүнбөй калат, анткени оюнчулар жолжо калыстар болсо жана согончук менен Айбек Сүйөркулов Актылек Эсеналиевке топтун ушул ыргытып кеткен. Саламат Мамбеталиев Дилшат Кадыров Дамир Исаковго чыгарып берет, жана мынтип жакын чыгарып берүүлөр менен оюндун уланышын көрөбүз. Дамир Исаков Амин Мажидипурга жана аз жерден мынтип абал өтө бир кооптуу учурга жетүүгө аз калган. Саламат Мамбеталиев убакытты созуп турат. Караңыздарчы, Бакуат Талас командасынын ушул арткы бөлүктөгү алгачкы мүнөттөрдөн коргонуусу анчейин жаман эмес. Дилшат Кадыровдун Саламат Мамбеталиевке калтыруусу, Мамбеталиевди эки оюнчу курчоо болот, а бирок Дамир Исаков менен мынтип арткы бөлүктөн кайрадан Амин Мажидипур жана Дилшат Кадыров болсунча ээн топту дагы созуктуруу менен Мурас командасы. Бул тыныгуулар кайсыл тыныгуу деп турган болсоңуздар, ушул февраль айында биздин улуттук курама команда ушул өзүнүн оюндарын өткөрөт деп өтө бир чоң январь айынын жарымынан баштап тыныгуулар болгон. Ал ортодон топту тартырып жиберет, жана кубаттуу сокку Мурас командасынан ушул Мухаммед Тахири Резалиден орун алат. Мухаммед Тахири Резали айтор үчүнчү ушул легионери Мурастын. Жок, легионерлер негизи 5 легионер бар. Алардан ушул ирандыктардан 4-өө, алардан мынтип ушул жаңы гана кошулган Мухаммед Тахири Резалинин азырынча жолун Бакуат Талас командасы тосууга дагы жетишет. Айтор Мурас командасы ушул тыныгуулардын учурунда дагы чоң бир өзгөрүүлөргө барат. Хусейин Гапанжи өзүнүн болушунча азырынча салкын кандуулугу менен көрүнүүдө. Эмил Канетов, Улан Байгазы уулу сыяктуу оюнчулардын Мурас командасында алмашууга чыкканын дагы байкап көрдүк. Ал эми Бакуат Таласта алмашууга чыгуучулардын тизмеги өтө аз. Алар ким деп турган болсоңуздар, ушул Алмазбек Чорроев бар, команданын капитаны. Андан сырткары оюнга чыга тургандардан Канай Нусупов көрсөтүлгөн, жана Бектур Жуманалиев. Дер алыстан Анарбек Алмакуловдон сокку. Албетте абалдын бардыгы өтө мыкты болчу. Мындан башка сокку жолдогу азырынча абал оңунан келген жок. Ал эми Уланбек Байгазы уулу кайрадан Мухаммед Тахири менен топту ойлонтот. Ал Гапанжиге жана кайрадан Мухаммед Тахири азырынча топту кармоодон ушул активдүүлөрдүн бири. Уланбек Байгазынын бутунан топ чыгат дагы. Бул мелдеште Мурас командасында Эмил Канетов ушул капитандык белги менен да чыгат. Эмил Канетов машыктыруучунун ушул жардамчысы катарында кызмат кылат. Ал эми бул жерде Бакуат Талас командасында ушундай соклорун айлоосу керек болчу. Эмил Канетов жаман эмес топту кереметтүү түрдө ушул бутунан токтот. Андан ары жолдогон соклор дагы жаман эмес болуп чыгат. Мухаммед Тахири Резали топту орнотоду, жана кайрадан Айбек Сүйөркулов сол канатта топ чыгарылып берилет. Бирок Актылек Эсеналиев өзүнүн кызматын мыкты аткаруу менен кайрадан Мурас командасы командалык жүрүшкө басымдарды жасайт. Жана Мухаммед Тахири азырынча анын ойлогондору толугу менен ишке ашууда. Уланбек Байгазы уулу Эмил Канетовго жана Эмил Канетов сокку жолдогон жок болчу. Айтор Уланбек Байгазы уулу бул абалдын бардыгын өзү жөнгө салабы деп дагы бүткөн. А бирок бул жерден ушул бири-бирине болгон сый азырынча Мурас командасынын бир голдон колжу турат дагы. Бакуат Талас командасы өзгөчө учурдан гол киргизип кетет. Айтор Актылек Эсеналиевдин жана Хусейин Жапанжинин жолун өтө бир ишеним тоскон. Айтор бардыгы чабуулдун бардыгы арткы бөлүктөн ушул узун чыгарып берүүлөр менен дагы башталган. Ал эми Азамат Чорроев тагыраагы ушул Бакуат Талас командасынын капитаны оюнга кошулат. Азамат Чорроев аралыкты кармайт. Бакуат Талас командасынын бул оюнчулары көптөн бери ушул бири-бири менен байланышып, менимче бир жыйынтык бере турган учурдагы келип калгандай. Мухаммед Хусейндин калтырган тобу жана Уланбек Байгазы уулу Мухаммед Резали Тахириге
узун чыгарып берүү менен кайрадан топ Бакубат Талас командасынын карамагына дагы өтөт. Ал эми биз чындыгында оюндун жүрүшүн байкайбыз. 4 ушул Ирандан, ал эми 1 казакстандык ушул легионер бар. Эгерде ушул жаңы көрсөтмөгө токтолуп отурган болсок, анда бул абалдар казакстандык футзалчылар легионер болуп саналбаш керек. А балким кийинки жаңы сезондо саналбай калышы дагы ыктымал. Ал ортодо буруштан чыгарып экинчи ирет орун алат. Айбек Сүйөркулов менен Бактияр Абакировдардын кармашы, топ чыккан жок. Жана Мухаммед Тахири сокку жолдойт. Айтор ушул дене түзүлүшү тулку бою ылдамдыкты дагы мыкты артурга жөндөмдүү боюнча экенин көрүүбүз. Эмил Каметов кысымгалап, Анарбек Алматов, Азамат Чорроев тагыраагы бул команданын капитаны алдыга чыккан топту жөндөй салынып өтсөдү. Ал ортодо Мурас командасында алмашуулар орун алат. Кайрат Кубанычев 17-чи номер менен оюнга кошулат. Андан сырткары дагы бир ошол жаш оюнчу Мелдеш таласына чыгат. Ал албетте 13-чү номердагы Айдарбек Абдыжалил уулу ал ортодо алыстан соккулар. Кубаттуу Мухаммед Тахирдин орундоосунда бул болсо бурчтан чыгарып берүүнү алып келет. Жана жаңы күч Мурас командасына чоң бир ишеним алып келиши ыктымал. Ал эми Бакубат Талас командасынын бүгүнкү мелдеште бир ушул кемчилиги бар. Эмне болгон кемчилик десеңиздер, алардын ушул алмашууга чыгуучуларынын отургучу өтө аз. Азырынча менин байкоом боюнча 3 оюнчу турат. Эгер бул оюнчулар көпкө чейин ойной турган болсо, анда көп ушул жаңылуулар, көп катачылыкка жол берүүлөр алып келиши ыктымал. Денисбек Амандыгулу алмашууга чыгат. Ал менен бирге Кайрат Дүйшеев 2 оюнчу Мурас командасында оюнга жаңы гана кошулду. Байкайбыз, айтор Амандыгулу Денисбек атаандашынын жарым таласында кысымга тура алганды, айрым учурда ушул чабуулдарды бузуп кетүүгө дагы жөндөмдөр боюнча экенин айтсак болот. Жана Бактияр Абакиров бүгүн арткы бөлүктө бардык чабуулдардын мизин кайтарып алдыга биринчи чабуулду баштап берүүгө дагы умтулат. Айдарбек Абдыжалил уулу дал ушул Айдарбек Абдыжалил уулу, Денисбек Амандык уулу сыяктуу оюнчулардын ушул намыс командасынан кетүүсү бир аз команданы солгундантты. Бирок ушул намыс ынтымак командасында дагы өздөрүнүн мыкты оюнчулары чыгат деп сөзсүз түрдө ишенсек болот. Кайрат Дүйшеевке Актылек Эсенәлиев топту калтырып берет. Дүйшеев азырынча мына дене түзүлүш тулку бою менен дагы топту талашып көрөт. Айтор эч кандай 5 метрлик абалды сурайбы жок. Мына эми гана топту арты көздөй жылдырган Улан Батырбек уулу Бактияр Абакиров 3 оюнчу бар жерден мындай тобокелдикке баруудан абайлоосу дагы зарыл. Жана жер менен түз соп Актылек Эсенәлиев өз ордунда. Алыс көздөй Кайрат Дүйшеевке чыгарып берүү. Кайрат Дүйшеев кандай оюнду жүргүзөт, эреже бузуу жок. Калысы дал ушул азыркы абалдын жанында дагы турган болчу Айбек Сүйөркулов умтулууда. Чындыгында алдыдан 20 мүнөттүкүдөн 10 мүнөттүгү дерлик артта калды. 10 мүнөт 20 секунддай убакыт бар. Андыктан күчтөрүн көп коротуп алуудан абайлоосу керек. Кайрат Кубанычев менин билишимче улуттук курамга алгачкы ирет чакырууну алган болчу. Андыктан Кайрат Кубанычевка ушул улуттук курам менен бирге машыгып келүү, алар менен бирге ушул достук оюндарды өткөрүү чоң бир жардамын тийгизет деп дагы ишенгибиз келет. Денисбек Амандык уулу команданын бардыгын жеке жазгыда өтүүгө басым жасады. Жана ышкырык жаңырат. Тайм-аут Бакубат Талас командасы тайм-аут алат. Чындыгында оюнчуларды азыр бир аз ушул дем алдырып албаса алда канча кыйын болуп калчудай дагы сезилет. Ал эми Бакубат Талас командасында ушул Нуртай Курмантай бүгүн тизмекке кирген экен, бирок анын
жоктугуна эмне себеп десеңиздер, балким ал азыр чоң футболдо дагы ошол Алга командасы менен келишим түзгөн, балким ал жактан бошоп келе албай калган чыгар, балким жөнөтпөй койгон чыгар. Айтор кантсе дагы ушул Баку Аталас командасына азыр жөнөкөй абал эмес. Ал эми Кыргызстандын ошол кубогунда Баку Аталас командасы ийгилик жаратты, жарым финалга чыга алды. Жарым финалга ушул Баку Аталас командасынан сырткары чыккан дагы командалар бар. Алар кимдер деп турган болсоңуздар айтып өтөлү. Ушул жарым финалдык мелдеште Ал Халал менен Баку Аталас командасы мелдешет. Ал эми Мурас Эрем менен жарым финалда кездешет. Андыктан Баку Аталас менен Мурастын финалда көрүп калуубуз толук ыктымал. Эгерде эле Ал Халал жолбосо ушул Эрем командалар эле өзүнүн үстөмдүгүн жүргүзүп ал эми ушул кубоктун жарым финалдык мелдештери 20-мартта орун алат. Албетте алардын ушул жеңүүчүлөрү финалга дагы чыга турганын айтсак болот. Кайрадан Уланбек Бакытбек уулу Батырбек уулу тагырааган ушул оюндарын сол канаттан жүргүздү. Азырынча жаман эмес. Дилшат Кадыров топто командалашы болгон Амин Мажидипурга калтырат. Мажидипур бир оюнчуну жаздырып, ал эми экинчисинен дал ушул ыкма менен өтүп кетти. Бул анчейин реалдуулукка жатпаган көрүнүш байкайбыз. Жана албетте Улан Сулайманов абайлоосу зарыл. Кантсе дагы атаандаштары ушул жөнөкөй оюнчулар эмес, өзлөрүн көрсөтө іздеп келген оюнчулардын бири. Ал ортодо Уланбек Батырбек уулу оюнду кандай жүргүзөт? Жок, эреже бузуу бар, калсын ишкырыгы жаңырылат. Жана биз болсо кайрадан Мурас командасынын аркы бөлүктөн оюнун көрөбүз. Дамир Исаков Амин Мажидипур Кадыровго жана жер менен узатылган сокку анчейин кубаттуу болуп чыккан жок. Улан Сулайманов Айбек Сүйөркулов жазгыруу өтүнү өткөзөт. Ал эми Дамир Исаков дал ушундай соккуларды жолдо койгон жөнүндөн Баку Аталас командасы айрым учурлардан ушул командалык оюнга басым жасап алса, оюнчуларга бир аз кыйын. Бирок антсе дагы ушул азырынча Баку Аталас командасынын булап алып турат түшүнөбүз. Оюнчулардын тыныгай электери бар жана ал алдаганча кооптуу болушу ыктымал. Азамат Чороев топту узун сураган болчу, бирок Азамат Чороев экинчи иретина өтө ыңгайлуу абалдан топторду жоготуп алууда. Андан сөз түрдө абайлап алса командага бир жакшы эмес жыйынтык алып келиши ыктымал. Амин Мажидипур Дамир Исаковго, Дамир Исаков жазгыруучу жүрүштү жаса дагы андан ары өзүнүн оюндарын уланат. Бакчан Абакиров борбор көлүккө чыгарат. Амин Мажидипурдан кайткан топ Айбек Сүйөркулов сокко жолдоп көрдү жана Канай Нусупов мына оюнга чыгат. Канай Нусупов быйылкы ошол 2019-2020 жылдагы Суперлиганын сезондо Баку Аталас үчүн эң алгачкы гол киргизген оюнчу. Мен жаңылышпасам дал ошол Сан-Сити спорт комплексинде өткөн оюнда ал голдор киргизген. Дал ошол жактан башталган. Дамир Исаков, Дилшат Кадыров Амин Мажидипурга. Мажидипур сокко жолдойбу? Жок, Мажидипурду толук жолун тосуп калууга азырынча Бактияр Абакировдун ушул дарамети жетти. Азамат Чороев сокко жолдошу керек, бар сок Ахмед Исмаилов өз ордунда жана андан ары экинчиден дагы бир жүрүш жасалат эмес. Жок, Исмаилов Мажидипурга чыгарып берет. Сокку Дилшат Кадыровго жана Улан Сулайманов бали болуп көрбөгөндөн ошол чоң өзүнүн жардамын тийгизет. Жөн жерден дарбазачы жарым командадан артыгыраак деп дагы айтылбаса элек. Сөз бар Бактияр Абакиров жаман эмес азырынча. Ушул канча дагы ар бир оюнчу өзүнүн болуп көрбөгөндөй мыкты, болуп көрбөгөндөй өзгөчө мелдештерин дагы көрсөтөт. Ал эми Дилшат Кадыровду биз болсо байкайлы. Ауыз сөзді Эмил Канетовқа
Эмилханетов жер менен сокко жолдойт, бирок бул соккуну эч кандай кыйынчылыксыз Бактияр Абакиров токтотту дагы алдын көзөн ошол чыгарып берүү менен команда үчүн топту сактап кала алат. Азамат Чороев, Улан Батырбек уулу жана Бактияр Абакиров Баку Аталас командасы үчүн алгачкы бөлүктө болушунча мыкты ойун өткөрүп берет. Канай Нусупов Бактияр Абакировго жана экинчи кабатта ким оюн жүргүзөт? Илшат Кадыров дароо эле дарбазаны көздөй топту жолдоп көрөт, бирок ыңгайсыз жана Бактияр Абакиров алдын көздөн чыгарып берди. Уланбек Батырбек уулу Акселги Сеналиев атаандашынын жолун мыкты тосуп чыгып алды десек дагы болот. Хусейин Гапанжи менен бирге Эмилханетов, Мухаммед Тахири оюн таласына Мухаммед Тахири Уланбек Байгазуулуна чыгарабы? Жок, топту кармайт. Ал эми Баку Аталас командасы Сабырдулов менен арткы топту күтүп, бирок командалык жүрүш мынтип сокку жолдого чейин алып келет. Мухаммед Тахири жаман эмес, азыр өзүн ушул чыгарып бере баштады. Соңунда өзү аны сокку менен жыйынтыктап көрөт. Улан Батырбек уулу мына өтө чоң бир дене сүйлөшкө ээ болбосо дагы, бирок атаандаштарын аралаганда Муктаралы сокку өтө кубаттуу. Ал эми дарбазачынын реакциясы эмес, бул дарбазанын тирек ичине тийип чыккан экен. Демек тирек ичтен кайткан топ мынтип Мурас командасынын оюну менен да уланат. Уланбек Байгазы уулу Мухаммед Тахири андан ары топ менен оң канаттан жана сол буттун учу менен ушул топту кереметтүү түрдө дарбазаны көздөй өргөтөт, бирок ал көксөгөн оюна жеткен жок. Ал эми Айбек Серкулов экинчи ирет бул мелдеште, бул бөлүктө биринчи таймдын алканда экинчи ирет башы менен топту дарбазага жолдоду, бирок эки иреттен ийгиликсиз болуп чыгат. Уланбек Байгазы уулу эмнегедир азырынча Уланбек ошол мыкты формасында эмес, ал эми оюнчуларды бүгүн ошол каалагандай калчап өзүнүн несиде эле көрсөтүп аткан бул Уланбек Батыр уулу десек болот. 3 оюнчуну ишенимдүү түрдө ошол өзүнүн кайрылуулары менен, жазгырлары менен өтөт. Канча дагы байкайбыз. Кайрадан сол канатта Мурас Чабулда Уланбек Байгазы уулунун чыгарып берүүсү Канай Нусуповдун буту топту токтотуп калууга жетишет. Ал эми Эмилханетов азырынча салкынгандуу, чындыгында алдын көздө кирүүгө ашыккан жок. Бардыгына командалык жүрүш менен Хусейин Гапанжи, Эмилханетов, Мухаммед Тахири дал ушул оюнчулар мыктылыгын көрсөтүүгө дагы умтулат жана Мурас командасынын пайдасы үчүн бул топту калыстар чечип берет. Биз болсо Мухаммед Тахиринин топту оюнга кошуштун көрөбүз. Жок, тайм-аут. Чындыгында эле азыр Мурас командасынын башкы машыктыруучусу Марат Туанаев дал ушундай абалдардан гол жаратып кетүү көп басым жасаган машыктыруучу. Анын көрсөтмөсү, анын азыр командалык ушул жүрүшү кандай жыйынтык алып келет, албетте байкап көрөлү. Фолдорго токтоло турган болсок, фолдордон Баку Аталас алдыда 2 фол, ал эми Мурас 1 фол жасаган. Демек бул мелдеш анчейин деле ушул орой өткөн жок. Анткени бардык оюнчулар бул жерде жеке чеберчиликтерге дагы басым жасоого умтулушат. Ал эми биз болсо мелдешти дагы байкайбыз. Канча дагы футзалдын ылдамдыгы, футзалдын жогорку ошол динамикасы бир көз ирмемде эле бардык эсептерди өзгөртүп салышы ыктымал. Мухаммед Тахири топко барат. Ал эми мелдеш таласында өзүңүздөр көрүп тургандай Амир Мажидипур, Уланбек Байгазы уулу жана Илшат Кадыровдор бар. Тахиринин чыгаруусу Канай Нусуповдон өткөн жок. Алыстан алыскы 9-ка сокку анчейин тамай эмес, бирок Улан Сулайманов канча дагы топту жөн өткөргөн, ошол толугу менен узатууну көксөдү дагы. Биз болсо албетте байкайбыз жана көрөлү. Алыстан Бактияр Абакиров дарбазачыны текшерип көрмөй эле окшойт, бирок Акселги Сеналиев мына учурларда дарбазасына өтө жакын
жабышып турарын дагы билебиз. Мажидипур кирип барган дарбазачы. Улан Сулайманов анын алдын өз кезегинде тосуп дагы чабуулду жөнөтпөйт. Мухаммед Тахири жана Мажидипур жаман эмес жүрүш болчу. Бирок ушул топту жыйынтыктоочу бөлүккө келгенде Мухаммед Тахири бир аз ыңгайсыз оюндагы жүргүзө алган. Ал эми Бакуат Талас командасында азырынча Бахтияр Абакиров бутун кармап жатат. Демек, албетте дарыгерлердин жардамы керек. Азыр мелдешмиңтерине 3,5 мүнөт убакыт калган. Дал ушул убакыттарга чейин коргонуу бөлүгүндө ишенимдүү кызмат аткарган бул Бахтияр Абакиров. Андыктан анын кандайдыр бир жаракат алып калуусу командага чоң бир жакшы эмес таасирин тийгизип коюусу дагы ыктымал. Андыктан амандык, ден соолук каалайбыз. Ал эми мелдеш өтө бир жогорку динамикада кереметтүү түрдө өтүп жатканын баса белгилеп айтып койбосок болбос. Ал эми мына ушул соңку учурда көп өлкөлөрдө коронавирус илдетине каршы массалык иш-чараларды токтотот. Бизде дагы массалык иш-чараларды өткөрүүгө токтоткон, бирок бизден ушул футзал, айтор спорттук самалыктарга келген көрөрмандар аз, андыктан токтотууга эч кандай негиз жок десек дагы болот. Бирок биз чындыгында ушул спорт залдар толо, стадиондор, мелдеш аянттары толо көрөрмандардын коштоосунда мелдештердин өтүүсүн каалайт элек. Ага дагы менимче өтө көп калган жок. Мен дал ушул багытта эгерде иш алып бара турган болсо 2-3 жылда биз миңдеген көрөрмандардын коштоосунда дал ушундай мелдештерди дагы өткөрөбүз. Замин Мажидипур аркы бөлүктөн Уланбек Байгазы уулунан Уланбектин Тахирге чыгарып берүүсү жана алыстан Мухаммед Тахиринин соккусун байкадык. Мухаммед Тахири байтор соккулар көп. Бүгүн дарбазага ошол тамай эмес сокку жолдоо боюнча Мурас командасы алдыда. Ал эми кайрадан Айбек Чоркулов согончогу менен экинчи рет ыргытта. Бул ирет дагы ийгиликсиз. Мухаммед Тахиринин чыгарып берүүсү жана кайрадан Бакуат Таластын коргонуу бөлүгүндө Анарбек Алмахунов анын багытын тосууга жетише алат. Уланбектин чыгарып берүүсүн байкайбыз. Кимге? Айбек Чоркуловго. Жана Айбек Чоркулов топту жок дегенден ушул каршылаштарынын оюнчуларына жеткирген жок. Мухаммед Тахири Дилшат Кадыровго. Дилшат Кадыров Мажидипур жакын жүрүштөрдү жасайбы жок, чыгарып берилер жана Мухаммед Тахири жер менен жакынкы бурушка жер менен сокко жолдогон. Жана чындыгында жер менен барган соккулар алдаганча кооптуу. Азырынча Улан Сулайманов Бакуат Таластын дарбазачысы дагы өзүнүн бардык жактан ишенимдүү көрсөтүп жатканын байкоодобуз. Уланбек Байгазы уулунун чыгарып берүүсү жана кайрадан чабуулга кирип барган Улан Батырбек уулу болчу. Улан Батырбек уулу болушунча ошол атаандаштардын жазып өтүүдө өзүнүн чеберчилигин өтө бир ишенимдүү көрсөттү. Жана анын биринчи бөлүктөгү ушул жазып өтүүлөрүнө ошол атаандаштардын ушул аралыгына топ менен Бали деп Баврел туту деп ушул көз тийип кетпесин деп туруп алыстан Абакировдон соккусу жана Бахтияр Абакиров өзүн мыкты көрсөтө алган жок. Мажидипур Дамир Исаковго жана Амин Мажидипур эсепти теңейт 1-1 жана гол бар. Айтор канча дагы бул жерде Амин Мажидипур чабуул баштап берди. Дамир Исаков менен болгон байланыш соңунда гол менен жыйынтыкталат. Биринчи бөлүктүн бүтөрүнө 1 мүнөт 44 секунд убакыт калганда Мурас командасы өзүнүн көксөгөн ушул голун киргизет. Ал эми мындан ары Бакуат Талас командасынын коргонуу бөлүгү кандай оюнду жүргүзөт байкайбыз. Топко жатуу менен Дилшат Кадыров атаандашынын жолун тосот. Жана Улан Сулаймановго дарыгердин жардамы керек деп ушул калыс мелдеш токтотобу азырынча жок, жеке гана мына
анын абалын сурайт, оюнду уланталабы. Эгер оюнду уланталабаса, анда дарыгердин жардамы сөзсүз түрдө керек болот. Бирок мындан ары жок, оюнду уланталат. Демек, мына ышкырык жаңырат дагы жакын командалык жүрүштөр башталат. Канай Нусупов Айбек Шөркуловго. Шөркулов абайлоосуз арыл. Шөркулов жана топ мүнтип кимдин бутан чыкканын кайсылар байкап турган. Андыктан алардан талаш кыйын. Дилшат Кадыров Саламат Мамбеталиевге топту калтырат. Мамбеталиев Дилшат Кадыровдон, Дилшат Кадыров Амин Мажидипур менен жана сол анатта Дамир Исаков ачык болчу. Саламат Мамбеталиев Дилшат Кадыровго, Кадыров Исаковго, Анарбек Алмахунов Тулкой менен топту азырынча сактап кала алды. Айбек Шөркулов жана Айбек Шөркулов өз кезегинде активдердин бири болчу. Бүгүн эмнегедир анын күнү эмес, ал эми Мурас командасы ар бир оюнчусу мыкты даярдалган, ар бири ушул оюнга кошулганда биринен бири кем калбаган күч бере алат десек, Улан Сулайманов атаандаштарынын пайдасына бурчтан чыгарып берүүнү алып келет. Жана Мурас командасы бурчтан чыгарып берүүнү кандай орундайт дагы. Байкайбыз, топко Саламат Мамбеталиев барат жана биз болсо анын жүрүшүн дагы байкайбыз. Демек, ышкырык жаңырды, бурчтан чыгарып берүү жана Дамир Исаковду сокку жолдого жеткирген жок. Бирок Дилшат Кадыров канча дагы бул абалдан гол жаратып калган толугу менен умтулат. Дамир Исаков топ менен кайрадан кирип барган. Уланбек Батырбек уулу Актылек Эсеналиев коргоочуларга жардамын тийгизет. Өзүнүн ушул дарбазасын ачык калтырып чыгуу менен айтор оюн канча дагы ийгиликтүү жүргүзүлдү. Байкайбыз. Дилшат Кадыров бул рет Улан Батырбек топ менен коюп жиберген жок болгону анын бутунан ошол топту каптал сызыгына дагы тээп чыгарат. Болбосо бардык балдар өтө кооптуу. Эми мелдештин бүтөрүнө 8 секундалык убакыт калат. Бул жакта Мурас командасынан кимдир бирөө туура эмес ушул реакция жасаган, туура эмес сөз айтканбы айтор башкы калсасы түшүндүрүү иштерин жүргүзөт. Калыс менен табалашкан Амин Мажидипур дагы бар. Айтор канча дагы чындыгында бардыгы ушул өз учурда өз эрежесинде жүрүп жаткан абалдарда абайлоо менен дагы мелдештерди өткөрүү керек. Топту мынтип дарбазаны көздөй сокку жолдого жетишкен Уланбек Батырбек уулу. Биз болсо Дамир Исаковдун топ оюнга кошушу менен мелдешти дагы жыйынтыктайбыз. Демек, биринчи бөлүк 1-1 эсебинде жыйынтыкталат. Жалпыңыздарды эч кайда алыстабай турууга чакырабыз. Саналуу көз ирмемдерден кийин экинчи таймда амандашабыз. Халык Банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык Банк. Банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык Банк.
Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык банк. Халык банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык банк. Халык банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык банк. Халык банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык банк. Халык банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык банк. Халык банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык банк.
Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык банк. Халык банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык банк. Халык банк Кыргызстан более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык банк. Мурас Баку Талас ойнага көз экинчи таймдын башталышы жана мелдештин башына эле калсын ышкырыгы жаңырат. Чындыгында Уланбек Байгазы уулу ушул сол канаттан оң канаттан тагыраак кирип бара жаткан учурда эреже бузулду деген дагы чечим чыгат. Биз болсо биринчи бөлүктөн кийин эсеп 1-1 экенин эсиңиздерге салып өтөлү. Ушул Баку Талас командасы өзгөчө гол жаратты. Алыстан чыгарып берип алдыңкы бөлүктө атаандаштарын ушул Улан Батырбекұлы ишеним жолдорун тосуу менен бир гол жаратып алган. Ал эми Мурас командасына Амин Мажидипур бул мелдеште гол киргизет. Азырынча Дилшат Кадыров топ менен сокку бар жана алыскы бурчтуу көздөй сокку жолдогон. Анын ушул соккусун азырынча Улан Сулайманов тосууга жетише алат. Айбек Сүйөркулов алдын көздөй ушул кирип баруудан жаңылышып калды. Канча дагы мелдешти улантып көрөбүз. Экинчи ушул айлампада Мурас командасында адаттагыдай эле дарбазачылар алмашты. Бул ирет Тактылбек Эсеналиевдин ордуна Улукбек Абдулдаев чыгат. Экинчи номурдагы Уланбек Байгазы жана ал жерден рикошет менен гол кирип кете жазды. Танарбек Алмахуновго тийген топ мелдеш таласын таштап кетет. Жана бурчтан чыгарып берүү Мурас командасы үчүн. Ал эми алардын оюн таласына курамын айтып өтөлү. 11-чи Саламат Мамбеталиев, 14-чи Эмил Канаитов команданын капитаны, 10-чи Уланбек Байгазы уулу жана 12-чи Дилшат Кадыров. Ал эми Баку Талас командасынын дал ушул чабуулдан кийин айтабыз, Саламат Мамбеталиевдин бутан топ мелдеш таласынан чыгат. Демек Баку Таласынын курамы төмөнкүдөй. Экинчи бөлүктүн башында экинчи номер менен Уланбек Сулайман уулу, 10-чу Бактияр Абакиров, 4-чү Анарбек Алмахунов, 11-чи Уланбек Батырбек уулу, 6-чы Айбек Сүйөркулов жана негизги ушул 5 менен таанышып алдык. Оюнду кенен дагы мындан ары улантып көрсөк болот. Уланбек Байгазы уулу сурулуп кирди. Саламат Мамбеталиев гол бар жана эсеп 1-2. Кандай гана мыкты ушул командалык жүрүш. Мындан ары эми Баку Талас командасы өзүнүн оюнун болушунча ишенимдүү жүргүзүш керек. Буга чейин чындыгында мына ушул кайсыл бир көрүүчүлөр менен жаман көрүлгөн болушу керек. Баку Талас командасы чарчап калбагыдай эле деп айтканда, бирок чындыгында ушул бүтүлгөн бул оюн Баку Талас командасы
атаандаштардын ушул алсыздыгынан эмес, атаандаштардын ушул алмашка чыгуучу оюнчулардын аздыгынан дагы айрым учурларда жеңилип калышы ыктымал. Анткени дал ушул 4 оюнчунун көпкө чуркап жүрүүсү бул акылга сыйбай турган нерсе, канча дагы чарчайт жана чарчаган учурда көп ушул техникалык каталарды дагы кете баштаганын билебиз. Уланбек Батырбек уулу топ менен Анарбек Алмахунов калтырат, алыстан сокку бар жана Уланбек Байгазы уулунан алыска кете алган жок. Алыстан Бакчар Абакиров топту болушунча өзүнөн ушул эртерээк жок кылууга аракеттендүү жолусу кайсыл бир деңгээлде ишенимдүү жүрүшкө үмүт кылдыгы түшүнүксүз. Дилшат Кадыров ашыкпайт, Эмил Канетовго топту калтырат жана мына дароо борбордук бөлүккө кирет. Уланбек Байгазы уулу Эмил Канетовго, Эмил Канетов бирден оюнчуну кармытып, Дилшат Кадыров Эмил Канетовго чыгарып берди. Эмил Канетовдун жолун Айбек Сөркулов тосуп барат, бирок бул жакта Дилшат Кадыров менен ачык калат жана Саламат Мамбеталиев Гиревит. Эмил Канетов жакын чарпыда Саламат Мамбеталиев Дилшат Кадыровго жана Дилшат Кадыровдун соккусун Бакчар Абакиров тосулган. Жетиши алды. Демек аут, бурчтан чыгарып берүү эмес, аут. Уланбек Байгазы уулу орундай чыгарып берүүнү алысты көздөй жана Эмил Канетов бир дем менен сокко жолдоду. Жаман эмес, айтор канча дагы мындан дагы ушул буту топко тийбей калса жаман болмогон, бирок буту топко тийет. Бул мыкты. Азырынча Улукбек Абдылдаев өз ушул дарбазасын өтө бир кооптуу абалдардан сактай элек. Буга Бакуат Таластын Карамет четине жаткан сак болот жана Эмил Канетов азыр топту көздөй кандай учканын өзүңүздөр байкадыңыздар. Бирок бул ушул топко жетип баруу, топту чыгаруу Бакуат Талас командасына дагы бир ушул каптал сызыгынан дарбазаны көздөй түз сокку жолдоп көрүүгө гана мүмкүнчүлүк жаратып берет. Бакчар Абакиров жер менен жолдонгон сокку Дилшат Кадыров Саламат Мамбеталиев чөңгө салып берген топту алдын көздөй баштап берет. Уланбек Байгазы уулу алыскы бурушка жана Айдарбек Абдыжалил уулу мына оюнга кошулар менен дароо гол киргизип коюу мүмкүнчүлүгү бар. Бирок анчейин тамай боло алган жок. Дамир Исаков Айбек Сөркуловду көздөй тамай бара жаткан топту дагы тосууга жетишет жана Айдарбек Абдыжалил уулу кандай гана керемет гол киргизди. Жөн гана топко бутун тосуп койду. Уланбек Сулайманов мындай абалды бүткөн эмес чыгар. Канча дагы бир көзүнүн önүндө эсеп 3-1 жана экинчи бөлүктө Мурас командасы башка бир дем менен, башка бир ушул ишеним менен чыккандай. Батырбек уулу топту өзүнөн чыгарат. Мухаммед Тахири топко киришип көрдү ушул алымын жетишинче. Бирок анын жанында ушул оюнга жан салып жаткан оюнчу бар. Бул Улан Батырбек уулу. Ал эми кайрадан дагы бир жүрүш Мурас командасынын орундосуна барды. Бирок бул ирет Мухаммед Тахири менен Айдарбек Абдыжалил уулу бири-бирин жакшы түшүнгөн эместер. Сөркулов топ менен Айбек Сөркулов ишеним жүрүш баштайт дегенбиз. Мухаммед Тахири ишенимди алып чыгат жана Айдарбек Абдыжалил уулу дубль жасап коюу мүмкүнчүлүгү бар. Жок. Амин Мажидипур гол киргизет. Эсеп 4-1 жана бүгүнкү мелдеште Амин Мажидипур 2 гол киргизет, дубль жасайт. Биз болсо Бакуат Талас командасына мотивация жетпей жаткандай, ал жетпейт. Сөз түрдө дагы байкайбыз. Артыбызда Азамат Чорроев оюнга кошулган экен. Айбек Сөркуловду көздөй эреже бузуу бар. Мына Бакуат Талас командасында Бектур Жуманалиев оюнга кошулат. Жуманалиев алгачкы ирет кошулду. Буга чейин биринчи бөлүк толугу менен алмашууда отурган болчу. Азырынча чуркоодо, аракеттенүүдө жана оюнда өзүн көрсөтүүдө ал толугу менен басымын жасайт. Жана Бектур Жуманалиев канча дагы ошол буга чейин күчүн короткон эмес, андыктан өзүн көрсөтүүсү сөзсүз түрдө кажет. Жуманалиев 5 метр аралыкты алыстан суррады.
Бактияр Абакиров дагы мына капталсызынан өтө көп соккуларды жолдоду. Дал ушул ауттан чыгарылып берилген. Бул рет жок дегенде тамай сокку жолдоого дагы жете алат. Бектур Жуманалиев бурчтан чыгарып берүүнү орундоого даяр десе гол бар. Гол жана бүгүн Бакуат Талас командасында Бактияр Абакиров өзгөчө чоң бир ролду ойноду. Эсеп 4-2 экинчи тайм голдорго бай болуп жаткандагы көрүүбүз. Амин Мажидипур Мухаммед Тахриге, Мухаммед Тахри жана Дамир Исаков, Айдарбек Абдыжалил. Айдарбек Абдыжалил уулу Мухаммед Тахриге топту чыгарып берген. Мухаммед Тахри көп бир аз бири-бирин ушул чүнөн алган жок. Ал эми биз болсо Уланбек Сулайман уулунун оюнун дагы байкап көрөбүз. Канча дагы абалдарды карап туралы калыстын ошол ышкырыгына чейин оюнду жүргүзгөндөй Мажидипур топту калтырат жана Айдарбек Абдыжалил уулу өтө бир ыңгайлуу позициядан дарбазага топту жолдой албай калганын дагы байкадык. Батырбек уулу Абакиров андан ары Сулайманов топ менен. Сулайманов алдыга чыгарып берет. Албетте катачылык менен оюнчулар чарчагандай. Мажидипур эки оюнчун жазып өтөт. Андан ары Аминтип Айдарбек Абдыжалил уулу чыгарылган топту дарбазага кошумча жолдойт. Дагы гол киргизет. Эсеп 5-2. 5-2. Экиден оюнчу дубль жасайт. Ал Айдарбек Абдыжалил уулу жана Амин Мажидипур. Биз болсо Бакуат Талас командасынын мындан аркы белгисин дагы байкайбыз. Жана Жуманалиев, Бектур Жуманалиев Азамат Чорроевго топту калтырып берет. Ал эми оюн таласынын экинчи карама каршы тарабында топ менен Улан Батырбек уулу бар. Улан Батырбек уулунун жүрүштөрү эмне менен жыйынтыкталат. Албетте топту Бектур Жуманалиев сураган, ага бербей борбордук бөлүккө оюнга кошуп көрүүнү көксөгөн. Дагы жыйынтыгында Марас командасы топту көпкө созуктурбай тартып алат. Дилшат Кадыров Уланбек Байгазы уулу жаңылата, бирок ошол командалаштардын туура позициясы ишеним боюн жүргүзөт. Ал эми буга чейинки көз ирмемдерде Эмил Канетов арты көздөй кандай ишенимдин ошол топту кооз десек болот. Топту калтырып кете алды. Саламат Мамбеталиев Дилшат Кадыровго, Кадыров Уланбек Байгазы уулуна жана Саламат Мамбеталиев борбордук бөлүктөн оюнга кошулган Кадыровго. Дилшат Кадыров сокку жолдоого жетет жана Азамат Чорроев чындыгында эми көп чуркай албайт, анткени ошол жаш курактагы өзүнүн оюнун көрсөтөт. Азамат Чорроев командага ишенимде сен тийзе алган жок. Саламат Мамбеталиев Уланбек Байгазы уулунун чыгарып берүүсү жыйынтыгында Мурас командасы бурчтан чыгарып берүүгө иштейт. Ал эми фолдорго токтоло турган болсок, азырынча 1-1ден фол бар. Экинчи таймдын жүрүшүндө жана Уланбек Байгазы уулу топту оюнга кошууга барат. Узун чыгарып берүү Саламат Мамбеталиевдин жолдогон соккусу Эмил Канетовго тийип калат. Бирок кайтор дал ушундай бурчтан чыгарып берүүлөрдү, узун чыгарып берүүлөр менен жана топту жерге чүрбөй дарбазага сокку жолдоодо Мурас командасы ийгиликтүү дагы оюнду жүргүзөт. Чорро Айбек Сөркулов жаман эмес. Абакиров бар жана мыкты сейф Улукбек Абдылдаевден. Кандай гана кереметтүү сокку жана бул жерде дарбазаны Улукбек Абдылдаев дагы өз учурунда таштап чыгуу менен сейф жасап кеткенин байкадык. Уланбек Батырбек уулу ашыкпайт. Албетте бирок ашыгыш Айбек Сөркулов оюнга кирип барган сокку бирок тамай эмес жолдону. Тагы Мурас командасы аркы бөлүктөн акырындык менен гана Айбек Сөркулов эмнени ойлоп табат. Албетте Дилшат Кадыровдун бутуна топту салып берди. Андан ары Уланбек Байгазы уулу сол канат менен Саламат Мамбеталиевге калтырылган топ
оң канаттагы Дилшат Кадыров ачык сокко жолдо жок. Чыгарып берилер бардыгы командалык жүрүшкө жана гол. 6-чы голду Уланбек Байгазы уулу атаандаштарынын дарбазасына жолдойт. Белдештин мүнөтүнө 11:25 секундалык убакыт калат жана Бакуат Талас командасынын чындыгында бул мелдеште чарчап мына өзлөрүнүн позицияларын кармай албай жаткандагы толугу менен көрүүбүз. Башка арга жок. Мындан ары эми оюнчулар өзлөрүнүн ушул дараметине жараша эми өзлөрүнүн ушул калган дарманына жараша оюн көрсөтөт десек дагы болот. Уланбек Байгазы уулу Эмил Канетовго топту чыгарып берет. Эмил Канетов кайрадан Уланбек Байгазы уулуна Саламат Мамбеталиев дарбазага сокко жолдогон. Ал эми Бакчар Абакиров өз учурунда дарбазачыны ушул колдого алат дагы дарбазаны топту соккудан сактап калат. Жана Уланбек Байгазы уулу Дилшат Кадыровдун чыгарып бериши жыйынтыгында Бакуат Талас командасынын топ оң канатта Айбек Сүйөркуловдун оюнга кошулуусу менен чабуулун алып келет. Ал эми Айбек Сүйөркулов жок. Болушунча ушул чарчаганын көрдүк. Ал эми Мурас командасына мына бүт жаңы күч, жаңы дем оюнга кошулду. Жана биз болсо байкайбыз Денисбек Амандыгулу Дамир Исаковго, ал эми топту дарбазага Амин Мажидипур жолдойт. Айтар канча дагы бул мелдеште хет-трик жасоого Амин Мажидипур жетишет. Эсеп болсо 7-2. Ал эми тайм-аутту азыр Бакуат Талас командасы тайм-аут алат. Албетте бири-бирине айта турган сөздөр бар. Анткени эсептер командалар ойлогондой эмес. Биринчи бөлүк өтө идеалдуу түрдө ойнолгон менен экинчи бөлүктүн жарымы айтор соңунда калды. Ал экинчи бөлүктө 6 гол өз дарбазасына өткөрүп жиберүү бул эми жакшы эмес экенин бардыгы билет. Бирок айла жок, канча дагы ошол дагы бир рет кайталап өтөйүн. Бакуат Талас командасы бул мелдеште ошол физикалык жактан чарчап калды. Аны эми талашып тартышуу эч кандай жыйынтык дагы алып келип бербейт. Биз болсо тайм-ауттан кийинки ушул оюндар өзгөрүү же ушул ыргакта ушул көрүнүштө аны дагы биргеликте байкайбыз. Жана Бакчар Абакиров борбордук бөлүктөн топту чыгарып берүүнү көзсөгөн. Дамир Исаков топту чыгарып берүүдө жаңылышат. Азамат Чороевдун жолун Улукбек Абдылдаев дарбазачы өз учуруна туура кысымга алып чыгат жана топторду оңго кошууда дагы азырынча ийгиликтер көп жарал берүүдө. Улукбек Абдылдаев Дамир Исаковго, Мухаммед Тахириге топту калтырат. Мухаммед Тахири бул ушунча аралыкты созуп алуу менен дагы оюн жүргүзөт. Азамат Чороев өз оюндарынын ишенимдүү көрсөтүүгө дарамети жетет. Эсеп 8-2. Демек Мухаммед Тахири өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтөт. Чындыгында эле Азамат Чороевдун эми бул мелдеште жаштар менен бирге тең ата талашып чуркоого дарамети жетпей калган чыгар. Ал эми кийинки сезондон баштап биз Азамат Чороевду маштыруучу катары дагы көрүп калышыбыз ыктымал. Мухаммед Тахири кайрадан сол канат менен жана Денисбек Амандыгулу ачык дарбазага айтор сокко жолдоду. Аны дарбазачы өз учурунда ошол жаап койго дагы жетишет. Кайрадан Мухаммед Тахири сол канатта ушул сол канаттан узун таштап качып кирип кетип жаткан дагы көрүүдө жазгы өтөп аныкка Мухаммед Тахиринин бул мелдештерин дагы толугу менен байкап көрөбүз. Ишкерик чаңырат топ Мурас командасына жок, топ Бакуат Талас командасынын пайдасына чечилет. Дагы биз болсо Кайрат Бишеевдин оюнга кошулганын көрүп алдык. Анай Нусупов, Бахтияр Абакировго, Батыров
Уланбатыров. Айтор топты алгандан кийин ушул өтө кеч кыймыл аракетин көрсөтүүдө Юсуповдун топ талан таштап чыгат. Алыстан Мажидипурдан сокку жана биз болсо Бакатовас командасы бул жүрүштө бардыгын ушул командалык оюндар менен баштоого. Дагы жок экенин көрүүбүз. Айтор Айбек Сөркулов жок. Топты чыгарып берди жаңышат Амин Мажидипур Мухаммед Ахиге. Мухаммед Ахи сол менен дагы бир кубаттуу сокку жолдойт. Судуштан чыгарып берди жок. Дарбазадан деген чечим бар, анткени эч кимге ошол тийип кетпегендей байкалган, бирок Мурас командасы чечимди кайдан таап алды, кайдан чыгарды айтор түшүнүксүз дагы болчу. Жана биз болсо байкайбыз. Канай Мусопов эки оюнчунун курчоосунда Анарбек Алмахунов Улан Батырбек уулуна. Батырбек уулу топту дөпкө кармоо жакшылык алып келбейт. Аны сөздөр эсине алышы керек. Канай Мусопов топту суроодо жана жок бар күч менен алдын көздөмүш ошол өзү кирип барууга умтулган Улан Батырбек уулу. Көрөбүз. Сулайманов алдын көздөй топту чыгарып берет. Бактияр Абакиров коргонууга барат жана 9-гол Кайрат Дүйшеев. Айтор бүгүн эминтип мелдешти. Айтор 9-голду киргизге жетишет жана эсеп 9-2, убакыт болсо 7 минут 17 секундалык ажырым калат. Биз болсо байкайбыз Канай Мусуповдун Бактияр Абакировго калтырган тобу. Мурас командасынын ушул турнирлик тизмекте 4-сапта 51 упай менен, ал эми Бакуат Талас командасы 7-чи ушул тизмекте. Айтор теми бул тизмекти дагы өзгөртүп оңдоп кетүүгө мүмкүнчүлүктөр бар, бирок аны Бакуат Талас гана колдонуп көрөбүз. 14 упай Бакуат Таласта, Мураста 51 упай. Ал эми көч башына келе жаткан Эрем командасында 62 упай. Айдарбек Абдыжалил Дилшат Кадыров Айдарбек Абдыжалиловна жана Саламат Мамбеталиев сокку жолдого жетише алды. Байкайлы ким бар алдыда? Алдыда Бектур Жуманалиев бар, бирок Бектур Жуманалиев ошол өтө жогорку ылдамдыктын ээси эмес, андыктан ага ошол жок топту жакын чыгарып берүү менен алдыганча оюндар ишеним болот. Анын үстүнө Бектур Жуманалиевдин ошол жаш оюнчу Анарбек Алмахунов Саламат Мамбеталиевдин катачылыгын колдонуп жана дарбазага сокку жолтоду. Кайрадан Улукбек Абдылдаев өзүнүн мыкты реакциясын көрсөттү, мыкты тосуну. Бирок Анарбек Алмахуновго ошол чыгарып берүүгө дагы оюнчу бар болчу. Антан Абакиров Мусуповго, Канай Мусупов, Жуманалиев бар болчу, бирок жок. Анарбек Алмахунов менен кайсы абалда ойноону көксөдү. Дилшат Кадыров топтун болушунча Амирсак менен байланышын жүргүзөт жана мынтип жүрүш Бакуат Талас командасына дагы өтөт. Бектур Жуманалиев гол киргизүүгө мүмкүнчүлүк бар жана айтор Улукбек Абдылдаевди жазгыруудан жаңылышат. Сол жакка тартып өтүүдөн ошол ишенимдүү кыймыл жасаган, бирок кыймыл бир аз жайраак болуп калгандай. Дагы Саламат Мамбеталиевди Канай Мусупов азыр чабууду ушул баштап кетүүгө мүмкүнчүлүк берген жок. Жолдун толугу менен тосот Мурас командасы. Топ менен Дилшат Кадыровдон Айдарбек Абдыжалиловна чыгарып берүүсү жана Айдарбек Абдыжалилов топту борбордук бөлүктөн кече чыгарып берүү менен оюнду жүргүзүүнү көксөдөн. Саламат Мамбеталиев Уланбек Байгазы уулуна. Уланбек бир кыймыл менен атаандашын жазгырып өтөт. Топту
Саламат Маматалиевке, андан ары Айдарбек Абдыжалилов, Дилшат Кадыровтан соққы жинға чейінкен ошол жүрген командалық жүріш Дилшат Кадыровтан соққысы менен жиынтықталат. Канай Нусупов, Анарбек Алмахунов, Айбек Сүйөркуловқа, Айбек Сүйөркулов дарбазачы менен жеке-жеке жана кайрадан Улукбек Абдылдаев өзүнүн мыкты ойынын көрсөтүп алды. Дарбазачы ал эми кандай мелдеш жүрөт, кандай оюн жүрөт дегиче кайрадан Улукбек Абдылдаев өз дарбазасына барып калганын дагы көрдүк. Жана Канай Нусуповдон Айбек Сүйөркуловго чыгарып берүүсү. Уланбек Байгаз уулунун бутунан топ мелдеш таштап чыгат. Жана алыска бурчтуу көздөй чыгарып берүү. Оңой чыккан жок. Саламат Мамбеталиев жаңылды топтон кошууда. Биз болсо кайрадан Байкаев, Канай Нусупов. Жана мына убакыт аз калган сайын Баква Талас командасынын оюнчулары чарчагандан чарчап барат. Отургансе дагы Байкаев, Мамбеталиев жаман эмес, сокку бар, бирок бул иретте тамай эмес. Сокку орундалды. Ал эми Баква Талас алдын көздөй Азамат Чорроевго чыгарып берүү менен ойынды баштаган дагы Мурас командасында 4 оюнчу тең кайрадан жаңы оюнга кошулат. Мухаммед Тахли оюнга кошулут. Топту баштап берүүгө даяр Амин Мажидипур бар, Кайрат Дүйшеев жана Денисбек Амандык уулу. Дал ушул оюнчуларды көрөбүз. Сокку жолдошу керек эле десек Амин Мажидипурга жана Амин Мажидипур шашылыш жолдогон сокку дарбазанын жанынан шашылган боюнча өтүп кетеди. Жана Канай Нусупов жаракаттан кийин оюнга чыккандай Мухаммед Тахли Бали эсепти 10го жеткирет. Эсеп 10 ошол Мурас командасы 10 гол киргизет бүгүнкү мелдеште. Мен жаңылышпасам бул мелдеште Мухаммед Тахли дагы хетрик жасады. Жок эле дегенде ошол дубль жасаган бул анык кеп. Ал эми Баква Талас командасы калган ошол 3 мүнөттөй убакытта өздөрүнүн мыктылыгын көрсөтүшү керек. Батырбек уулу жакшы, бирок Азамат Чорроев топту ашырып берүүдө жаңылышат. Азамат Чорроевду көрөлү. Мухаммед Тахли калтырган топ. Азамат Чорроев ким менен оюн жүргүзөт. Батырбек уулуна, Батырбек уулу атаңашы оңой качып кетүүгө жөндөмдүүлүгүн рахат көрөбүз. Жана мына соңунда Мухаммед Тахлини көздөй жеңил тактикалык фолго барууга аргасыз болот. Денисбек Амандык уулу Мажидипурга которулган топ. Амин Мажидипур жана Байкаев. Амин Мажидипур Кайрат Дүйшеевке топту кеше чыгарып берген дагы болчу. Кайрадан аркы бөлтө Мурас командасы. Амин Мажидипур Мухаммед Тахлиге калтырабы топту. Жок, бул жерде азыр калсынчкыры жаңырат дагы эреже бузуу бар экенин дагы айтты. Жана Амин Мажидипур калыска кайрылат, бирок калыстар тобунун ушул кагылыш болгон учурдун алдында дагы турган убакыт болсо 1 мүнөт 55 секундта. Ал убакта Азамат Чорроев Айбек Сүйөркуловго топту калтырган. Айбек Сүйөркулов жана Канай Нусупов топу кирип баруу менен бул абалды жөнгө салууга жетишет. Жана бурчтан чыгарып берүү менен орундалат десек, сокку жолдоп калууга дагы жетишет. Айтор албетте бардыгын ошол калсынчкырыгы менен жана калсынчкырыгынан мурун орундалбашы керек. Байкаев соңку 1,5 мүнөттүк абал өтө бир ошол курч тиреш менен өтөт. Баква Таластын оюнчулары дагы бошчу өздөрүнүн мыктылыгын көрсөтүп умтулууда. Дамир Исаков Мажидипурга, Мажидипур 11-чи голду атаандашынын дарбазасына жолдойт. Дагы бүгүн эми мынтип 4 голдун ээси атыгаты. Жана Амин Мажидипур айтор покер жасады десек дагы болот. Жана бул покерден кийин
Амин Мажидипур бомбардирлердин тизмегине канчанчы сапка көтөрүлдү. Байкайбыз айтор, менимче Мураска келгенден бери эми жок эле дегенде 10дон ашык гол киргизүүгө Амин Мажидипур жетишкен. Бул Сузарыл Батырбек жана Актар Бакиров калтырат. Жаман эмес ошол жүрүштө баштап берген. Биз болсо оюндун жүрүшү мындан ары дагы байкайбыз. Кагылышы бар жана жок. Соңуна чейин топко баргыча тең салмактуулукта азыр биз Улан Батырбек уулун жоготконун дагы көрдүк. Дамир Исаков аптасызынан топту оюнга кошууга даяр. Денисбек Амандыгулу алдыңкы бөлүктөн ачык турууга дагы чакырат. Амин Мажидипур Мухаммед Тахриге, Амин Мажидипурга жана Айтор тентатив жасоого умтулушабы жок. Азамат Чороев мына убакыттын аз калганын жакшы билет, андыктан ал дагы соңуна чейин чуркап ушул бардык. Дарман барышынча оюн жүргүзөсөк, Денисбек Амандык уулу гол киргизет. Эсеп 12-2. Мурас командасы экинчи айлампада өзүнүн оюнун тапкандай, бирок андан эле эмес, эң негизгиси ушул Баку талаасынын оюнчуларынын чарчап калуусу. Бул бүгүнкү мелдеште экинчи бөлүктө 11 гол өткөрүп жиберүүгө чоң бир себепкер десек дагы болот. Ал эми мындан аркы оюндарды кайрадан улантып көрөбүз. Азамат Чороев топко күрөш жүргүзүп көрдү. Жана кайрадан арткы бөлүктөн Бактар Абакировдун бутунан чыгып кеткен топту Мурастын оюнчулары оюнга дагы кошот. Денисбек Амандыгулу Дамир Исаков кубаттуу сокту жолдойт. Жана биз болсо байкайбыз кандай чыгарып берме жасайт. Жер менен Айдарбек Абдыжалил уулу сокко жолдоого жетишет. Айбек Сүйөркулов жана албетте ал өзүнүн көлөкөсүнө эми алданып баштады десек да болот. Мунун баардыгы чарчамдан алсан Денисбек Амандыгулунан сокку, бирок убакыт чындыгында аз калды. Бирок командалык жүрүш Мурас командасына дагы бир ушул ийгиликтүү жүрүштү алып келишет. Кумал Мухаммед Тахри гол бар. Мына чындыгында хет-трик Мухаммед Тахри жасауга жетишти. Балким покер жасаган чыгар, анын баардыгын эми биздин ушул мелдештин жыйынтыгында жок. Канча дагы хет-трик жасады. Эсеп болсо 13-2. Эсеп эми гана ушул өтө ири эсеп эмес, өтө бир чоң ажыр менен дагы жыйынтыкка десек болот. 2 секундалык убакыт жана 1 секунда 2,5 секунда убакыт калган учурда топ алан таштап чыкты. Азамат Чороев жана биз бул мелдешти 13-турдун 2 оюндан турган мелдешинин биринчи оюн күнүн 13-2 эсебинде Мурас командасынын пайдасына жыйынтыктайбыз. Ал эми сиздер менен кайрадан эфирлер аркылуу амандашканга чейин бар болуңуздар деп коштошобуз. Спортту сүйүңүздөр жана спорт менен машыгыңыздар. Более 15 лет успешно развивается на финансовом рынке нашей страны и предоставляет весь спектр банковских услуг. Наряду с другими продуктами банк предоставляет автокредиты, сотрудничество с ведущими автосалонами, минимальный срок рассмотрения заявки, комфортные сроки кредитования. Планируете стать владельцем нового автомобиля? Добро пожаловать в Халык банк.